Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, жердештер, журтташтар, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен! Сиздер Бишкек Кабар YouTube каналын көрүп жатасыздар. Бул видеодо биз сиздерге ошол сектор 5теги немец унааларын тартып көрсөтөбүз. Ушул Nissan Примерадан баштаймын. Так, мунун чыгарылган жылы 2001, 1.8 объемдо, 3700 доллар. Бензин, расход жүзүнө 7-8, коробка механика. Салонду көрдүңүздөр, ткань, ал эми кузовдун абалы жакшы, өзүңүздөр көрүп турасыздар, эч кандай урулган, чийилген жери жок. Ушунун жанында Daewoo Ласетти турат, чыгарылган жылы 2003, 1.5 объемдо, баасы 350 000 сом. Ушул номерге байланышасыздар. Кузовдун абалы жакшы, дөңгөлөктөрү азыр кышкы. Салонду тартып көрсөтсөм, коробка механика, отургучтар велюр экен. Mazda 6, 2003 жылы чыгарылган, 2.3 объемдо, механика, 4200 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы, салонду көрдүңүздөр, коробка механика. Мунун кузовдун абалын көрдүңүздөр, дөңгөлөктөрү кышкы. Ушул Мерседести дагы тартып көрсөтөйүн. Мерседес ML 163, 2001 жылы чыгарылган, 3.2 объемдо, баасы жазылбаптыр, американец экен, рассрочкага болот экен, газ, бензин. Ассалому алейкум. Кузов, салонду тартып коеюн. Ушундай кожаный салон. Муну канча деп атасыз? Рассрочка менен 6. 6, э? Наличка 5, газ, бензин, атиктер төртүнчү поколение. Ошо вложение деле жок, эми по кузову эми жылына жараша бир аз вложение керек. Ооба. Түшүнүктүү. Рахмат, чоң. Коробка механика. Автомат. Автомат. Адашып кеттим, кечиресиздер. Адашып кеттим. Бул унаа тууралуу маалыматты өз ээсинин оозунан уктуңуздар. Мен айтпай эле коеюн. Кузовдун абалы дагы өзүңүздөр көрдүңүздөр. Жакшы абалда кузов. Ушунун жанында Volkswagen Golf. Мунун чыгарылган жылы 93, 1.6 объемдо, 140 000 сом. Коробка механика. Так, салон жабык экен. 145 000 километр жүргөн пробеги. Кузовдун абалын мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бишкек кабар. Ушунун жанында дагы бир Golf автоунаасы турат. Так. Мунун чыгарылган жылы 92, 1.8 объемдо, 280 000 сом. Ушул номерге байланышасыздар. Пробег 296 000 километр жүргөн, дөңгөлөктөрү кышкы. Кузовду өзүңүздөр көрүп турасыздар. Салонду тартып көрсөм. Коробка автомат. Так, Honda Accord, жылы 2000, 2 объемдо, 4200 доллар. 217 000 километр жүргөн пробеги. Кузовдун абалы мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр салонду тартып көрсөтөм. Салон ушундай, коробка автомат. Toyota Avensis, мунун чыгарылган жылы 2001, 1.8 объемдо, 4500 доллар. Көрүп турасыздар, мунун абалын. Ушул номерге байланышасыздар. Коробка механика. Дөңгөлөктөр азыр кышкы. Мына, салонду бир тартып көрсөтүп коеюн. Көрсөтөйүн. Ушундай салон. Кузовдун абалын өзүңүздөр көрүп турасыздар. А ушунун карама каршысында Mercedes 124 универсал. Чыгарылган жылы 95, 3.2 объемдуу, 3900 доллар. Ушул номерге байланышасыздар. Коробка автомат, дөңгөлөктөрү азыр жайкы экен. Салонду тартып көрсөтүп коеюн. Салон, коробка механика. Бул дизелби? Автоматпы? Бензин, а? Вложение жокпу? Бар. Кайсы жеринде бар? Вложение тормозной дисктер. Анан артыңкы подвеска, гидроподвескасы. Ошол эле? Түшүнүктүү, рахмат. Вложениясын өзүңүздөр уктуңуздар. Тормозной диска, анан артында ошол подвескада бир аз жумушу бар экен. Кузовдун абалы өзүңүздөр көрүп турасыздар. Азыр кузовдо жасай турган жумушу жок азыр. Ушунун жанында BMW автоунаасы 525, 94-жылы чыгарылган, 2.5 объемдо. Баасын жазбаптыр. Ушул номерге байланышасыздар. Дөңгөлөктөрү азыр кышкы. Ал эми кузовдун абалын мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Ушунун жанында Audi B3 автоунаасы. Мына, салонду бир тартып көрсөтүп коеюн. Ушундай салон. Чыгарылган жылы 93, 240 миң сом. Кузовдун абалын мына өзүңүздөр көрдүңүздөр. Азыркы учурда кузовдо жасала турган жумушу жок. Бул жакта Audi 80 B4 деп коет. 88-жылы чыгарылган, 190 миң сом. Без вложения дейт. Коробка механика. Дөңгөлөктөрү кышкы. Кузовда мына жасала турган жумушу жок. Mercedes 124, 93-жылы чыгарылган, 2.2 объемдо, 6300 доллар. Азыр байланыш номери 0551 32 31 44. Ушул номерге байланышасыздар. Ошо кузовдун абалын көрдүңүздөр. Азыр эч кандай жасай турган жумушу жок. Дөңгөлөктөрү кышкы. Салонду тартып көрсөтөм. Коробка автомат. Nissan Primera. Бул Nissan Almera, мен адашып кеттим. Nissan Almera 2003-жылы чыгарылган. 1.8 объемдо механика, 3900 доллар. Дөңгөлөктөрү азыр кышкы. Салонду көрдүңүздөр, отургучтар жакшы абалда. Коробка механика. Кузовдун абалын өзүңүздөр көрдүңүздөр. Фаркоп бар. Кузовдун абалы азыр кузовдо жасай турган жумушу жок. Mercedes 210. Мунун азыр чыгарылган жылын көрөбүз. 98-жылы чыгарылган, 3.2 объемдо, 7300 доллар. Газ, бензин, кожаный салон экен. Отургучтар кожаный. Коробка автомат. Мына, салонду өзүңүздөр көрүп турасыздар. Үстүндө люк бар. Кузовдун абалы жакшы. Эч кандай урулган, чийилген жери жок. Куплю автокатализаторы без посредников по лучшей цене. Дөңгөлөктөрү азыр кышкы, элеганс комплектацияда. 0706 90. Passat B3, 90-жылы чыгарылган, эки объемдо, 195 миң сом. Пробег 370 миң километр жүргөн. Так, салон жабык экен. Азыр эшикти ачты, тартып көрсөтөбүз. Кузовдун абалын мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Азыр кузовдо жасай турган жумушу жок. Отургучтарды мына тартып көрсөтөйүн. Кузов, салондун абалы жакшы, коробка механика, отургучтардын абалы жакшы, дөңгөлөктөрү азыр кышкы. Абоненты Билайн, Мегаком и Ол радио.